Assalamu alaikum, amansızlar be, rumatu, tez jariya kanalıbızdın katta alıçıları, jana şundayla ile görüşçüleri. Bugün günge karay jekşembe, 13 sentyabr. Jalpıñızdarga belgülü bolgondoy, biz Oş Şapalağına arızarındabız. Hazır sizlerge porter birlerdin bugünkü günge çıkarılışta kanday bolup atat baası, sizler menen birgelikte çoğu bileli. Andıktan bizden alıstab ayturuñızdar. Şu degendele, nol bizden aldığıza turgan. Ortar birden başlayalım. 259 numaramın belgülü olgun. Center zam update. 2001 yılı çıkarılgan eken. Kondisyoneri da var eken. 2.5 kıymıldatkıştın gölümü. Alem telefon numaralarını içine götürüp koysanız bolo. Karabka mekanika bilesizler. Rasxot 9 litre eken. Bir sıra göre gözüp keteyin. Sırtkı görünüşünden beri jakşılap. Koş döngülöktü. Artkı döngülögü. Мына кей көрсөңүздөр болот. Ал эми жүк-жүктөөчү жайы бул жак. Разрешение бар. Ички салонда бир сыйра көрсөтүп кетейин. Мына спальни бар. Потолок түшүп кеткен эмес. Торпеда бардыгы сонун. Пробегин айтып кетейин. 321840. Кээ бирлериңиздер айтып атасыздар, түрдүрүп коёт. Айтпай эле кой дейсиз. Кээ бирлериңиздер пробегин айтып сөзсүз түрдө керек деп. Her türlü adamlar varken karak koyunuzdur ya gerçekten jaksa baylanışlar bağısın 740 bin deyiptir ol şu ağa ce kança olup verir kança mı dayı talaş mı ce 740 bin deyip azmaz şüperem deyip motor karapka jaksa baldayken koyunuzdur jaksa baylanışlar bulacak sizden mi? Uşunun ile artındağı dağı bir akporter de tartak eteli bağısı 750 bin deyip 2002 yılı çıkarılgan eken, 2005 yılı. Sırtkı görünüşü, spalni bar, karapkası dağı jakşı deyit. Uzakta. Koş döngölöktü eken, görsöñüzdör bolot. Kiyinki porter birler dağı karaylı. Uzakta. Anan porter ekler dağı koşumça kılıp, şunun artınan ile çıkaram. Karap tursanızdar buyursa. Her bir maşınanın, her bir hafta unanı öz özünçü ceket çakılıp tartıp jakşı sizlerge tartıp çıkaran hareket kalan. Porter kanca gene ka? Porter 800 bin be. Ötkende 800 bin be porter çıksa alam degen ağalar. Buna görünüzdür. 2003 yılıkken 2-6 telefon numaralarını jazıp koytur bulacak. Spalniyi bar. Koştan gölöktü. Gördüğünüzde. Artkı jağın görsöñüzdör bolot. Jük-jüktöçü jayı. İçki salon bir sıra körgözüp keteli. Jogarıda aytıp ötkende spalni bar. Пробеги 20 000 деби? А? 2 000. Я, 20113 экен, а? Көрсөңүздөр болот, урматтуу көрөрмөндөр. Аягындай аз экен. Жакса байланышасыздар. Боасы канча дедиңиз ага? Боло турганы. 800. Боло турганы. Кеми бар да? 800 000 кишине кеми бар дейт. Сүйлөшүңүздөр. Карап көрөрмөндөр, бул жактан бул портерди да көрө кетели. 2004 жылы телефон номерлери жазылып турат. Кыймылдаткычтын көлөмү канча? Объём. 2.6 2.5 ар түрдүү болот да, 2.4 болот. Кош дөңгөлөктү экен мына жүк-жүктөөчү жайы. Краскаланган мы мынау? Краскаланган мы? Мына краска жаңы болгон, дарышка жаңы болгон. Ички салонда бир сыйра көргөзөйүн. Вот, борт жагы да дегеним. Спальни бар экен. Үстү жакшы деңгээлде. Айнектери да таза. Торпеда сонун. Пробеги канча мунун? 300 000 бе? 300 ошондой. 300 000дан ашыклары үчүн. 300 000дан ашыгыраак экен, жаңылыстан зэригип атат. Телефон номерлерине байланышасыздар. 750 дедиңиз, канча дедиңиз? Ким бар да? Ким бар да? 750 000дан ким бар экен? Байланышасыздар, жакса чалып ала бериңиз. Урматтуу көрөрмөндөр, сиздер сураныңыздар, биз болсо чыгардык. Дубил кабиналуу портер бирди дагы тартып коюңуздарчы деп өткөнкү чыгарылышыбызда сураган агаларыбыз, байкелерибиз болгон. Мына сиздер үчүн. 2002 жылы 2.6 кыймылдаткычтын көлөмү. Баасы болсо 680 000 дейт. Телефон номерлерин көрдүңүздөр, э?
Бул жакта агабыз айтат, эгерде чындап ала тургандар болсо, сразу байланыш кыла дейт. Мен арзан кылып силерге ыңгайлуу болуп берем дейт. Кош дөңгөлөктүү арткы дөңгөлөгү. Мына жүк-жүктөөчү жайы, ал эми дубль кабинанын аркан кешик адам салган жагы бул жак. Мыкты деңгээлде десе болот. Потолоктагы жайында пробеги 378976 экен. Кызыккандар үчүн, сурагандар үчүн айтып койдум. Көрөсүздөр, жакса байланышасыздар. Канча кемор аба? 680000 деп койуптур. Кемор дейт, байланышыңыздар, жакса аласыздар. Кийинки портал бирлер көтөрүлү. Макул, рахмат сизге да. О, портерде көрө кетеличи. Жылы 2000 экен. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,6. Телефон номерлерин көрдүңүздөр, ушул жерден катырып телефон номерлерин чалып байланышасыздар. Тез эле алып кетип калдың деп айтпаңыздар. Бул жакта кош дөңгөлөктүү жүк-жүктөөчү жай мына ушундай краскаланган көрүнүп эле турат. Ички салон бир сыйра көргөзүп койлу. Торпедасы, потолок аягында жакшы спальня бар. Баасы канча деп атасыз ага? 700. Мотор коробкасы кандай? Алып атасызбы? Кимден экен? Сизденби? 700 000. Болушу. Мына ошого келиштиңиздерби? Же жок, сиз тартпайм. Ийгиликтер болсун, урматтуу көрөрмандар. Сиздер да ушундай портерлерди алыңыздар, жакшысын жакшысын тандап, арзан сапаттуусун. Урматтуу көрөрмандар, бул портер да көрүңүздөр. Срочно сатылат дейт. 98-жылкы экен жылы. Кыймыл аткычтын көлөмү 2,6. Телефон номерлери турат бул жакта. 8-10 литрге чейинки расход болот экен. Кош дөңгөлөктүү биринчиден айта кетейин. Өзүнүн краскасы бул. Салонун азыр көргөзөбүз. Ага чейин жүк-жүктөөчү жайын көрсөңүздөр болот. Ички салонуна кадам таштайлы. Торпедасы жакшы. Спальни бар. Потолокту да көрүүгө болот. Мынтип. Пробегин айтып коём мындагы. 206599 экен. Баасы кызык болуп аттыр бунун. Коробкасы, мотору жакшы дейт. 545000 экен баасы. Азыр мен 5000 түшүп бериңиз ага деп тамашалашып атып 50000ден 5000 түшүрүп койдум. 545000. Дагы өзүңүздөр байланыш көрүңүздөр. Эгерде жакшыраак сурасаңыздар, сиздерге мен айткан баадан дагы арзаныраак кылып беришим мүмкүн. Ошондуктан карап көрүңүздөр. Портердин эсесиз болуп калаттыр сиз. Дөңгөлөктөрү да жакшы дейт, аябагандай мыкты деңгээлде дейт. Жаңы салыптыр. Көрүңүздөр. Урматтуу көрөрмандар, дагы бир портерди көрөлү. 2006 жылы. Жылы жаңы экен. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,6. Баасы болсо 530000 дейт. Көрдүңүздөр э? Артында будкасы бар экен. Однаскатный, бир дөңгөлөктүү арткы тарткычы. Бул жакта жөнөкөй эле будка окшойт. Мен билишиме караганда ээси жок экен, бирок баасын жазып коюп кетиптир. Спальня жок. Мына ушундай деңгээлде көрүүгө болот. Жакса байланышасыздар, бул портердин ээсине да баасын жазып коюптур. Бул портерди да карап көрүңүздөр. Жылы 97, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5. Телефон номерлери жазылып турат бул жакта. Кош дөңгөлөктүү жүк-жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Эл эми ички салонун өтөлү. Бир катар карап кетели. Спальни бар экен. Потолок мыкты деңгээлде жакшы. Пробегин дагы азыр карап берем, торпеда сонун. 141629 дейт. Мынакей. Пробег сурагандар үчүн. Баасы болсо канча дедиңиздер? 500? 590000 дейт. Арзанбы? Спальни бар. Кош дөңгөлөктүү. Жакса байланышасыздар. Андан дагы кеми бар болуш керек. Урматтуу көрөрмандар, бул портерге да көз чаптырыңыздар. Жылы 98. 89 литр расход кылат. Коробкасы, механика билесиздер. Телефон номерлери турат бул жакта. Кош дөңгөлөктүү. Нарашкасы бар. Ал эми ички салонда бир сыйра көргөзө кетейин. Батыр жаңы.
Жаңы басылган ба? Мына. Спальня жок, бирок мына ушундай деңгээлде. 581355 пробег. Көрдүңүздөр, э? Боло турган баасы канча болот, аба? 600'den koyup veririz mi? 600'den kemi var ha? 600 bin deyip tavuğumuz. Ondan kemi var iken. Bazı cakkam olsa kemi tip sülüşü baylanış alıp getiriyorsunuzdur. Portlerde. Hürmatlı görürmanlar. Bu portlerde de göz çattırınızdır. 2007'ken yılı. Sürüşünü satılatken. Telefon numaraları bulacak da yazın durat. Bazı olsa 520 bin deyip telefon numaralarına baylanış alıp. Адноскатный, жалгыз дөңгөлөктүү, жүк-жүктөөчү жай мына ушундай деңгээлде. Спальня жок. Өткөндө комментарийлерди окуп, бир байке жазыптыр. Спальняда не керек бар, спать эте албагандан кийин дейт. Албетте тамашалашып жазган болсо керек. Эми кээде ал жака жүк-бүк койгону, азмаз нерселерге керек болуп калат десе да болот. Карап көрөсүздөр, 520 000 дейт. Жакса байланышасыздар. Bu portlerde de göz çarptıralı. 2001 yılı. 2005. Telefon numaraları yazılıp. Bağız kaç olduken hazır surat birim. Koş döngülüktüken. İçik salonu bir şeyle tartık öteyin. Salam aleyküm ağa. Arkadaşlar. Buna. Spalniye var. Probege 288.961 eken. Bağızın kaç alıp veresek? 650 bin mi? 650 000 дейт. Көрдүңүздөр, э? Карап көрүңүздөр бунда. Жакса байланышасыздар. Адноскатный портер тар дегендер үчүн мына артында будкасы менен кошо бар экен. Жылы 2007, эмулаткычтын көлөмү 2.5. Телефон номерлери жазылып турат. Баасы болсо 460 000 дейт. Көрдүңүздөр, э? Бул жакта байкелерибиз чарчаган окшойт, алыстан келишкен окшойт. Коңуртуп атчат. Односкатный, жалгыз дөңгөлөктүү. Спальня жок. Байланыш көрсөңүздөр болот. Бул портерде жакса чалып аласыздар деген ойдомун. А бул портерде көрүңүздөр. Портерде эле экен сыягы. Портер деп атап койдум мен. Жылы 90 жылык экен. Кыймылаткычтын көлөмү 2 экен. 7-8 литр расход кылат дейт. Баасы 260 000 экен. Телефон номерлери жазылып турат. Бул жака Nissan Vanette деп жазып койдуптур. Дизель дейт. Кыймылаткычтын көлөмү 2 экен. Баасы 260 000 деп телефон номерлерин да калтырып кетиптир. 3 жылга кийин доверенность беребиз дейт. Көрдүңүздөр, э? 260 000 дейт. Телефон номерлерине байланышыңыздар. Жакса чалып аласыздар. Арзан портер экен. İçki jağın düştüp kettir mi? Spalniye jok eken. Adnoskatny, jakşılap körüngüzdür. Jaksa baylanışasızdar. Kebir ağalarıbız usta bolot emes pi? Alıp turup, zınk itip, porter ekilerge çeyinki darajasın kötörüp koyt. Birdi da oŋdup, oŋdup. Emi kebirde aytat, da birölür. Eskine iptegiçe esin ketet deyt. Anısı dağı var, bunısı dağı var. Оролбаган урок тандайт дейт. Ал жагы дагы бар. Карап көрүңүздөр, иши кылып. Жакса байланышып, портерлерди алып өзүңүздөрдүн ишиңиздерге иштетесиздер. Ал портерди да карап көрүңүздөр. Российский номерде экен. Кагаз номерде. 2007 жылы. Кыймылаткычтын көлөмү 2.5. Баасы 470 000 дейт. Телефон номерлерин калтырып койуптур. Байланышасыздар бул жактан. Односкатный. Балын арткы тарткычы. Жүк-жүктөөчү жай ушундай. Ички салонун бир сыйра көргөзө кетели. Спальня жок. Пробеги 303137 экен. Баасын болсо мына ушундай деп жазыптыр. Байланыш көрөсүздөр. Жакса чалып алып дегендей. Односкатный. Спальня жок. Кийинки портерлерге өтөлүбүз. Урматтуу көрөрмандар, бул жактан дагы бир портерди көрөлү. Жылы 98. Кыймылдаткычтын көлөмү 2.5. Баасы 600 000 дейт. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Бир катар тартып көргөзөйүп коёюн сырткы көрүнүшүн. Койлуп
Кош дөңгөлөктүү арткы тарткычы. Мына ушундай деңгээлде жүк жүктөөчү жайы. Эчки салонун бир сыйга көргөзүп коёюн. Мына. Спальня бар. Пробеги 418215 экен. Көрдүңүздөр. Жакса байланышасыздар. Баасы 600 000 деп койтуп. Мына кызык урматтуу көрөрмандар, акыркы портер менен жыйынтыктайбыз. Жылы 2001, свежий перегон дейт, 2.5 экен, 7-8 литр расход кылат дейт. Баасы 900 000 экен. Охо, ма телефон номерлерин жазасыздар дагы. 1 100 000 кеми бар. Байланыш көрөсүздөр. Көрдүңүздөрбү? Кош дөңгөлөктүү экен. Жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Ички күчтөн экен. Бирок спальня бар дейт. Салондорун көрсөңүздөр болот мына ушул жерде. Баасын 900 000 дептир. Көрүңүздөр. Жакса байланышасыздар. Урматтуу көрөрмандар, жалпы эле сиздерге мен Ош Чапалак базарындагы портер бирлердин баасын 13 сентябрга алып карап жалпы айтып бергенге аракет кылдым. Арзан сапаттуусун, жакшыларын карап сиздерге чыгарганга аракет кылдым. Андыктан биздин каналга катылыңыздар. Мага жакты белгисин калтырып, лайк, комментарий сөзсүз калтыра кетиңиздер. Сиздердин кызматыңыздарда тез жария каналы болду. Кандайдыр бир унаа же болсо чек сатыкка кое турган нерселериңиздер болсо, бизге кабарлашыңыздар, телефон номерлерибиз иштейт. Көрүшкөнчө, дагы бир жолу ассалому алейкум, тез жария каналы.